Всем привет! Мы находимся в данный момент в двухкомнатной квартире Мухлисы. Она к нам обратилась в конце августа, и в конце сентября она получила уже ключи от своей двухкомнатной квартиры в Октябрьском районе. Поздравляем тебя с приобретением двухкомнатной квартиры в свои 21. Желаем, чтобы быстрее погасить эту ипотеку и прийти к нам за второй. Мухлиса поделится всеми процессами, как все было, и оставит отзыв. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Мен Кыргызстандын жараны, атым Мухлиса. Мен август айынын аягында агентствого кайрылгам, агентство Адистиги Гүлнурга. Августтун аягында эле, сентябрдын аягында эле сделкага чыгып, 2 күндөн кийин эле ключту алдым. Ошондон бери эле жашап келип атабыз. Сиздерге да ушул агентствону сунуштайм. Биз Кыргызстан жарандарына ушундай колдоо көрсөтүп, бизге жардам берген Самара эжеге чоң рахмат. Мен ушул августтун аягынан баштап сентябрдын аягына чейин бүт документтериме жардамдашкан, баарын бирден бирден түшүндүргөн риэлтор кызыбыз Гүлнурга чоң рахмат. Сиздерге да ушул агентствону сунуштайм. Биз роса сүйүндүк, эрте болду, эрте бүтүп калды биздин нерселерибиз. Кийин сразу эле 3 күндөн кийин биз көчүп келип калдык, ключубузду берди. Ушул кыздын үлгүсү менен биз алганыбыз үчүн чоң рахмат булардын компаниясына, Самара эжеге. Биринчиден, иштерине ийгилик болсун, Кудайым ден соолук берсин. Бизге окшогондорду дагы көп көпүн үйлүү жайлуу кылышып жүрө беришсин. Баарысына чоң рахмат.